Саламатсыздарбы, урматтуу биздин «Эл поэзия» долбоорубуздун көрүүчүлөрү жана ошондой эле ЛТВ каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн биз «Эл поэзия» долбоорубуздун 10-чыгарылышында залкар акын Алыкул Осмоновдун чыгармасын сиздерге тартуулоонун алдында турабыз. Биз буга чейин жаш акындардын ырларын колдонуп келген болсок, эми минтип залкар акындардын дагы ырларын колдоно баштадык. Алыкул Осмоновдун «Унутпа» аттуу чыгармасын сиздердин назарыңыздарга коелу, а сиздер биз менен бирге болуңуздар. Унутпа жибек боолуу куштарыңды, кирген суу, жааган күндөй курч чагыңды. Өмүргө бир гана ирет жаралсаң да, өрөпкүп, өргө алкынып учканыңды. Унутпа ойноп күлүп өскөнүңдү, асмандан ырыс көлүн төккөнүңдү. Турмушка бир гана ирет жаралсаң да, жаркылдап, жарак кармап өткөнүңдү. Унутпа кечээкиңди, эртеңкиңди, ажалды как сүбөгө тепкениңди. Заманга бир гана ирет жаралсаң да, 1000 жылга из калтырып кеткениңди. Унутпа жылдыз мончок жылдарыңды, жылга ээрчип жылтылдаган жыргалыңды. Унутсаң, өзүңдү унут, бирок дагы унутпа менден алган ырларыңды. Алыкул Осмонов атабызды унутууга мүмкүн эмес. Себеп дегенде, анын ар бир жазган ыр саптары, котормолору бизге мурас катары калып калды. Кээ бир ырларын обонго дагы салып ырдап келебиз. Эске сала кетчү нерсе, биз күйөрмандарыбыздан суранарыбыз: эгер сиз ыр жазып жүргөн болсоңуз, сиздин ырларыңызды дагы биз экран алдына чыгарып берүүгө көмөгүбүздү көрсөтөбүз. Жана ошондой эле сиз поэзияны мыкты өздөштүрүп окуй ала турган болсоңуз, биздин Инстаграм баракчабызга же болбосо WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар болот. Биз сиздерге жардамыбызды сөзсүз беребиз. Ушуну менен «Эл поэзия» долбоорубузду жыйынтыктайбыз. Студияда мен, Элдос Жумаев. Кийинки эфирден көрүшкөнчө баардыгыңыздар аманчылыкта туруңуздар.